İslam Karjı Kooperatifinin Oştogu ülüşçülörü kooperatifke tökkön karajattarın kaytarıp berüüsünü talap kıldı. Alardın biri Zamira Orozматова migrant bolu iştegen baldarın çoğultkan akçasın patir satıp aluu maksatında bir jıl murun kooperatifke tögüp bergenin aytıp jatat. Mına İslamdın jamını alıp mına özleri reklama kılıştı. Az kelgensip mına dindegi adamdar da reklama kıldı. Artistler reklama kıldı. Anan emi oşogo işenip alıp biz dagı geldik. Nergeç келип алып эми акчабызды төккөнүбүзгө уже 1 жыл болуп калды. 1 жылдан бери результат разы. Балдарыңыздан эмне деп сурап атат эми? Алар эмне? Апа, эмне болду дейт? Э, болот балам, болот эми болуп калар эми. Сабыр кылайлы, сабыр кылайлы деп эле келе атам. Бизде инвестор бар, бизде мына акча келип атат, мына акча болуп атат. Мына берип атабыз, үйлөрдү берип атабыз десе анан ишендик да. Үлүшчүлөр Ислам Каржы кооперативинин мурда иштеп турган кеңсесинин алдына келишкен. Алардын алды 1 миллион сом, арты 400 миң сомго чейин каражат төгүшкөн. Чогулгандар кооперативди жарнама кылган, элге төөсү көрүнгөн кишилерди дагы жоопко тартууну талап кылды. Аталган кооперативдин Ош шаарындагы кеңсеси учурда жабык турат. Үлүшчүлөрдүн ар бири акчамы кайтарып алсам деген үмүт менен келди деди Оштун тургуну Гүлчехра Мамажанова. 600 миң төгүп коюп эми ала албай Өзбекстанга кирип кеткен боюнча жок. Эми алып келишип мына жерде офисти ачып, мына Оштого түшкөн акчаны бизге бөлүп, хотя бы 5-6 адамдан бөлүп беришин биз талап кылабыз да ушул. Ислам Каржы кооперативинин үлүшчүлөрү акча төгүп, аны кайра кайтара албай жаткандардын саны 2-3 миңге чейин жете турганын Азаттыкка билдиришкен. Алар буга чейин Бишкекте нааразычылык билдирип чыгышкан. Алдыңар 1,5 миллион салгансыңар, артыңар 500 миң сом салгансыңар. Ушу жерде тургандар. А так 40 миллион доллардан салгандар да бар. Эң көбү бул, эң көбү акчаны чыгарып берет. Нааразычылык билдиргендер кооперативдин ишмердүүлүгүн көзөмөлдөп, мындай учурга жеткирбеш керек деп эсептейт. Ошо мамлекеттин кайдыгерлиги ошол териштирип коюш керек эле да. Эми ушундай деңгээлге түшкөндөн кийин муфтият айтып атат, бизде мындай маалымат жок, биз билбейбиз, эч качан исламга бунун тиешеси жок. Буга чейин юстиция министринин орун басары Орозбек Сыдыков Азаттыктын суроолоруна жооп берип жатып, кооперативдер жөнүндө мыйзамга ылайык үлүшчүлөрдүн саны миңден ашпай турганын айткан. Буга чейин кооперативдердин мүчөлөрү 7'den баштап биягы чексиз болчу биз миңге чейин гана кылдык турак жай кооперативдерин. Анткени билесиздер да 10 000 ашык адамдар акча каражатын салган. Бул дагы массалык түрдө жарандардын жанагы алдонууга же бир жабыркоого жол бербөө үчүн бул чектөө болду. Өлкөдө ар кандай каржы пирамидаларына, турак жай кооперативдерине азгырылып акчасынан кол жууган учурлар буга чейин да катталган. Укук коргоо органдарына түшкөн арыздар боюнча кылмыш иштери козголуп, айрымдарына соттук териштирүүлөр да жүрүүдө. Таткабек Шабданбек уулу, Жуманасыр Сапанов, Азаттык, Ош.